라디오 만나 Жаңгүн, жаңгүн. Республикадан алынган жаңылыктар. Жаңгүн, дүйнөлүк кабарлар. Жаңгүн, учурдун актуалдуу темалары. Жаңгүн, кызыктуу рубрикалар. Жаңгүн, маданият жана шоу-бизнес маалыматтары. Жаңгүн, сиз күткөн коноктор. Жаңгүн, түрдүү викториналар. Жаңгүн, бул жаңы адамдар. Да бир жолу кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу Манас радиосунун угармандары. Учурашып отурабыз, амансыздарбы? Медиа Манас деген аталышта биз социалдык тармактардын баардыгында барбыз. Азыркы тапта түз эфир жүрүп аткан учуру Facebook менин планшетиме мындай маалымат берип атат. Медиа Манас конок Калперизат Айдарбекова деп. Биздин коногубуз менен болгон маегибиздин жыйынтык бөлүгүнө кадам таштап калдык көрүнөт. Бүгүн бизде Бишкек мэриясынын баспасөз кызматынын башчысы, Кыргыз Түрк Манас университетинин бүтүрүүчүсү Калперизат Айдарбекова бар. Дагы бир жолу кош келдиңиз. Биз нелерди сурай албай калдык, сиз эмнелерди айтпай калдыңыз? Жок, мындай кылалы да, мындай медианы бир сыйра көрүп кандай сиз айткандарыңызды туура жеткиришеби, же болбосо биз кандай мүчүлүштүктөрдү кетиребиз деген маалыматты алар да. Ошолорго токтоло кетсеңиз, анан сиздерге кайрылууда алсак, ошого жооп берип койсоңуз. Бүгүнкү күндө баягы медиа өтө эле өнүгүп бара жатат. Кээ бир учурда баягы журналистикалык этикалар да колдонулбай калат да, айрым гезиттерде, айрым сайттарда такталбаган маалыматты берген учурлар көп эле болот да. Андай учурда биз баягы чалып, редактор менен сүйлөшүп, маалымат мындай болчу, сиздер мындай бериптирсиздер деп тактаган, иреттеген учурлар көп болот. Анан мен айтпадым башында, биз күндө баягы эртең менен обзордон баштайбыз ар бир СМИге, эмеге сарепсеп салып депчи. Анан ошондой учурда кээ бир баягы журналистик этикалар колдонбогондуктан иренжиткен сөздөр дагы болот да. Анан айрым журналисттер бар, баягы биз чалганда эле билебиз кандай негизде маалыматты берет экенинчи. Бир сөздү тактоо иретинде чалдым дешет, анан бир сөздү алышат, ушундай беле деп сурашат бир мени. Анан кийин текстке келгенде, мисалы мэриянын сөзү басма сөз кызматкери Калперизат Айдарбекова ушунун баарын маалымдады деп берген учурлар да көп болот да. Ушундай нерселер бизди абдан өкүндүрөт. Чындыгында канча мээнет, канча эмгек менен кеткен маалыматтар бурмаланып кеткенде өкүндүрөт. А кээ бир учурда мындай болот, баягы биз маалыматты балким туура мындай толук эмес берип калган учурда биздин баягы журналисттер чалып, ошолорду тактап, толуктап бергенде биз дагы кээде өзүбүздүн баягы күнөөлөрүбүздү билип калабыз да, кайсы жерден биз ката кетиргенибизди. Андай дагы учурлар болот. Негизи жумушубуз өтө эле оор, опасный, трудно деп урдап кетип, өтө кылдат десек туура болот. Ювелирдик иш э. Анткени баягы ар бир жумуш эле оор да деп бирөө сынайып чыгышы мүмкүн сиздин азыр балким сөзүңүздү угуп алып, бирок өтө кылдат. Анткени баягы сиздер аркылуу маалымат жайылып, мэриянын маалыматтары сиздер аркылуу маалымат такталып элге берилет эмеспи? Албетте, ар келатканда мен азыр мооларды айтам деп бир нерселерди пландап келет эмеспи адам акылындачы? Анан кээде сурабай калса, кое турулачы деп туруп анан ичинде калып калып анан төгүлүп аласың, же болбосо унчукпай кетип каласың, ичиңде калып калат эмеспи? Ошонусу карагандай сиз нелерди айтайын дедиңиз эле, биз эмнелерди сурай албай калдык? Мен басма сөз коомчулук менен байланыш бөлүмү деп аталат да биздин бөлүмчү. Анан баардык шаар тургундарынан, биздин кесиптештерибизден, маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнөн баарынан тең бизге дайыма кайрылып, туура так маалымат берүүлөрүн өтүнөм. Андан тышкары дагы биз дайыма баардык биздин шаар тургундары менен, коноктору менен, кызматкерлери менен, ошондой эле биздин кесиптештер менен иштешүүгө ар дайым даярбыз. Өзгөчө 185 кыска номери бар экенин көп эле билерибиз керек шаар тургундары. Ыкчам чараларды негизи ар бир кайрылууну 185 кызматына, көйгөйлөрдү 185 кызматына 18:40 жана 185 номерлери аркылуу кайрылып чечип алышса болот көйгөйлөрдү. Ал ошол эле көйгөйлөрдүн негизинде биз дагы көптөгөн өзүбүздүн баягы көйгөйлөрдүн негизинде көптөгөн жардамдарды беребиз да, сандардын негизиндечи. Анткени чын эле да, бир талап болбосо кайдан билебиз эми керек экенин? Туура, чын эле биздин бүгүн студиябызга келип кызыктуу маек куруп бергениңизге сизге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Убактыңыз аябай тар болсо дагы, тыгыз болсо дагы, ошого убакыт таап келип эфирде сүйлөп бергениңизге ыраазычылык билдирели. Анан албетте баягы өзүңүздүн учкан уяңыз келип туруңуз ар дайым. Рахмат, жөнүндө эле келип туруңуз, кызыктуу маалыматтарды күтөбүз. Ооба,
Рахмат сиздерге дагы эфирге чакырганыңыздарга. Мен ушул университеттин бүтүрүүчүсү болгондон ар дайым сыймыктанам. Учурда башка университетте окуп атсам дагы баары бир бул университет мен үчүн биринчи үйүм. Альма-матер деп коюңуз. Ошо сиздерге да рахмат, ишиңиздерге ийгилик, тунук эфир каалайм. Чоң рахмат. Биз болсо баягы бир конокту атказып, дагы бир конокту тосуп ал деген кыргыздын конок пейилдүүлүгүн көрсөтөлү. Ал эми эсиңиздерге сала кетели, бүгүн биздин студиябызга Борбор калаабыздын мэриясынын басма сөз кызматынан дагы туура эмес айтпайбы. Басма сөз кызматынын башчысы Калперизат Айдарбекова болду. Албетте мындай бир уктурууларды дагы да болсо мэриядан коноктор чакырып, башка-башка түзүмдөрдөн, башка-башка бөлүмдөрдүн башчыларынан чакырып, дагы эфирибизди улантабыз деген үмүттөбүз. Ал жаатында сиз жардам бересиз. Албетте. Ар дайым жардам берип келесиз, дагы улат деген ишенчтебиз. Сизге дагы ден соолук каалайбыз, оорубаңыз. Рахмат. Сиз ооруп калсаңыз эле мэриянын үнү тамак ооруп калат. Ийгиликтерди каалайбыз жана биз Манас университетинде сиздер менен сыймыктанат деп айта кетели Жылдызбек экөөбүз. Буюрса. Жакшы бир чыгарма, андан соң биз дагы бир Калперизатты кетирип, Перизатты тазалашабыз. Асылдаган тосуп алабыз. Психологиялык кеңештер алдыда, ал эми Жылдызбек, кеч кылачы, сага жооптор келип атпады беле, ошо оюнубузду дагы мындай уланта кетет. Уланта кой, айланайын сары кызым. Анда эмесе бурулчам, сиздерге болсо уруксат берейин, анда эмесе Жылдызбек узатып атат. Бурулчай, угатам. Биздин суроого туура жооптор келди. Аякы сандары 97-16, 49-52 сандары менен бүткөн номерлер туура жооп беришти Таллин деп. Эми булар экинчи айлампага чыгышты, бул угармандар. Урматтуу угармандар, жакшылап угуңуздар. Эми сиздер экинчи айлампага чыгыңыздар, чыктыңыздар. Мен сиздерге кайра дагы бир суроо берем. Бул логикалык суроо болот. Бул суроо анда эмесе угуп жаткан чагыбыз. Эмне деген суроону берет болду экен. Жаңы эле биз жогоруда акыркы сандарын айтып өткөн угармандарыбыз катышат бул суроого, бул оюнга. Бул нерсе ар бир адамга жыл сайын кошулат да. Аны эч кандай кемитип же алса болбойт, жылда мындай кошулуп турат. Бул логикалык суроо. Адамга жылда эмне кошулуп турат? Салмак деп кой. Алып салса болбойт экен. Урматтуу угармандарыбыз, өзүңүздүн жоопторуңуздарды жөнөтүп туруңуздар. 0705 00 10 29. Ал эми бир чыгарма, андан соң кийинки мейманыбыз менен сапарыбызды улантабыз.